Ассалому алейкум, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 3-число, 7-ай, 2022-жыл. Кыргызстан убактысы боюнча, туугандар, түшкү саат 3 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар, өзгөчө Москва шаарында эмгектенип жүргөн биздин мекендештер жана такси жамааты, коллегалар. Буюрса, дагы бир сонун жаңылык, өзгөчө айдоочулар үчүн. Группаларга бөлүшүп, поделиться этип, Алланын ыраазычылыгы үчүн өзүнүн кыргыз бир туугандарды колдоп коелу. Себеби Москва шаарында чайхана сфера, чайхана тармагында өзүнүн ушул элге кызматын баштап, биздин мекендештер чайхана ачыптыр. 24 саат иштей турган чайхана. Алдыда видеонун жүрүшүндө сиздерге коюп беребиз. Видеодон алыстабай, ошол чайхана боюнча толугураак маалыматты алып алсаңыздар болот. Себеби ал жердин рекламасы өзгөчө болчудай. Себеби Жалал Абадда круговойдо иштеген поварлардын колунан баардыгыбыз эле тамак жегенбиз, билесиздер. Ошол жердин поваруну, мындай айтканда, шашлык жасаган акебизди буюрса Москвага алып барыптыр. Өзгөчө такси жамааты Шереметьево аэропортко барганда, миң уккандан бир көргөн деп, бир сыйра барып даам татып көрсөңүздөр болот. Буюрса, биз дагы Москвага барганда сөзсүз барабыз. Андыктан баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү ошол видеого бурабыз. Толук аягына чейин көрсөңүздөр, биздин Нуркейжи YouTube каналынын катталуучуларга сөзсүз түрдө скидкалар болот, туугандар. Аны башында сүйлөштүк ошо хозяини менен. Андыктан кийинки видеого кеттик анда. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы эмгектенип жаткан мекендештер! Урматтуу мекендештер, сиздер үчүн кафе ачтык. Кафенин атын касиеттүү Кыргызстаныбыздын атын атап, «Кыргызстан кафе» деп ачтык. «Шашлычок 24» дегенибиздин себеби, шашлыктын номер одиндары бар десем жаңылышпайм. Келип даам татып кетсеңиздер болот. Кафенин көркү повар дегендей, Жалал Абад шаарындагы круговойдо Сулайман ажыда иштеген биздин поварларыбыз, ошол жактан келген поварлар. Жана ошондой эле бул кафени кайсыл жерде десеңиздер, сиздерге тааныштыра кетейин: Вашутинский шоссе 1Б, строение 2. Ушул адрести терсеңиздер, келесиздер или «Кафе Кыргызстан» деп навигаторго терсеңиздер, келсеңиздер болот. Мен бул кафени сиздерге түшүндүрө дагы кетейин. Ленинградский шоссе менен в сторону область кетип атканда, терминал Дны көздөгөн международный шоссе. Ушул международный шоссеге бурулганыңыздардан кийин эле, воздушный переходдон өткөндөн кийин оң тарапта, бул жакта «Кафе Жара» деп жазылып турат. Ошону бул тарабын өтсөңүздөр, ушул кафе Кыргызстанды көрөсүздөр. Бул жерде, мекендештер, удобстволор: шиномонтаж бар, самообслуживание, мойка. Жана ошондой эле бул жака мойкага берип коюп да чайыңыздарды ичсеңиздер болот. Биздин келген клиенттер бул жерде колодкаларын алмаштырып атышат. Вот сиздер менен ушул кафенин ичин дагы тааныштырып коеюн, туугандар. Кандай шашлыктар, кандай тамактарды кылат, ценалары кандай. Бул видео азыркы учурда Нуркейжи каналына жүктөлмөкчү. Нуркейжинин дагы отдельно каналына менин клиенттериме скидка болуш керек деп сөзсүз айтты. Скидка Нуркейжи каналынын катталуучуларына болот. Бул жакта биздин клиенттер бар уже. Урматтуу мекендештер, мен айткан шашлыктарды сизге бир сыйрага көрсөтө кетейин сиздерге. Жана ошондой эле Кыргызстандан өзүбүздүн суусундуктар. Бул жерде скоро уже шоро жана башка суулар болмокчу. Бул жерде биздин шашлыгыбыздын повару жана ошондой эле кассир. Сизден дагы информация алып коелу. Ассалому алейкум, туугандар! Шашлыктарды тааныштырып өтөлү. Наполеон шашлык 200дөн, өтө жумшак, оозуңузда эрийт. Эмнеден жасалат, составында эмне бар? Составында уй эти бар, уйдун сүп эти бар, куйрук бар, ушулардан жасалат. И мынау кыргызский кебаб, өзүбүздүн фирменный шашлыгыбыз. «Кыргызстан» деп кафе ачканыбыз үчүн «Кыргызский кебаб» деп киргизип койдук. Бул рулет шашлык, кусковой шашлык, наркы люля кебаб бар, 110 рубльдан, өтө сонун, сочный. Туугандар, бул жерде шашлыкты келген адам ыраазы болуп жеп атат. Келип даам татып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле жана башка тамактарыбыз менен сиздерди тааныштыра кетели. Бул жерде шорпо, лагман, суп уйгурский, плов, манты, курдак, говядина, баранина. Жана ошондой эле сиздер менен бул жерде туулган күн, куран окутуу жана башка көп нерселерди уюштуруп, заказ берсеңиздер болот. Мекендештер, сиздер үчүн бул кафе ачылды. Ашка заказ берсеңиздер болот жана ошондой эле ар түрдүү нерселерди өткөргөнгө мүмкүнчүлүктөр бар. Жана ошондой эле Чай Бекер, Нур Кейджи Ютуб каналынын катталуучуларына келсеңиздер дагы отдельно белектер болот. Урматтуу мекендештер, сиздерге баса белгилеп айтчу нерсебиз: бул жерде суулардан Нур Кейджинин каналынын катталуучулары үчүн на выбор биринчи келген клиентке суу беребиз, скидка и чай бекер. И байланыш номерибиз бул жерде 8969 086 93 53 номерине байлансаңыздар болот.